Bende bir soru var. Transformasiya mıyzam iştep jatabı? İştep jatat. Moratoriy jerge transformasiyaga barbı? Moratoriyga kirgen jerdin kebir türleri boyunca ruksat berilgen, oşolorго transformasiya bar. Bu siz мындай түшүндүрүп айтып берсеңиз элге. Азыр трансформацияны өкмөт айыл өкмөттөрүнө бердик, акимиаттарга бердик деп баарын ошол жака жиберип атат. Ошол жака кайрылгыла деп. Негизи трансформацияны кыла турган нерсени мисалы үчүн жана үйүнүкүн, башка нерселердикин кайсактан баштайт? Негизи ошону айтып бериңизчи. Трансформация боюнча эки жобо кабыл алынган. Бул Кыргыз Республикасынын 169-чу токтому менен. Катура-катура айтсаңыз, 169-чу токтому менен анан 512-чу токтому менен. 169-чу токтому менен жобо бекилген бул жалпы трансформация боюнча. Муктаждыктар болгондо ошол жобонун негизинде документтер топтоп киргизет өкмөткө. Ал эми 512 боюнча өзүңүздөр билесиздер, бул жана эмне мораторияга өзгөртүү киргизилгенде баягы курулуп кеткен неме болгон жерлерге документтерди даярдап киришет. Ошол жоболордун негизинде бул райондук комиссия иштеш керек. Ошо полномочиялорго берилген. Райондук комиссиянын составында ошо жердеги бүт структуралардын адамдары кирген, ишканалар. Ошолор документтерди даярдап, баардыгын толуктап ошо жобого ылайык. Андан кийин өкмөткө азыркы тартип боюнча ошо биздин агентствого алып келет. Биздин агентство дагы бир чара карайт. Толук эмес болсо кайтарып берет оңдогула деп. Андан кийин баары толукталгандан кийин биз Минсельхозго проект постановление даярдап, баардыгын баштап киргизебиз. Булар андан ары кийин өкмөткө киргизип, ошондон кабылданат. Андан ары деген кайсака? Өкмөткө киргизишет, өкмөттөн анан чечим тиешелүү токтом кабылданат. Азыркы күндө ошо негизги маселе ошо документтердин толук келбей аткандыгынан болуп атат. Жарым жартылай документ жасап, же болсо туура эмес, мыйзамга туура эмес келген токтомдорду чыгарып алып келип атышат. Ошондой болбош үчүн биздин агентство азыр трансформацияны электрондуу форматына өткөздүк. Ар бир райондун госрегистринде бүт документти, райондук комиссия жасаган документти электрондуу форматка өткөзөт. Ошол жерлерден биздин внутренний неме бар. Ошого салганда Бишкекте отурган биздин эксперттер карайт. Если туура эмес болсо, ошондон эле жөнөтпөгүлө дейт. Документ пока туура болмоюнча райондон бул жака алып келбеген. Азыр ошондой формат көрүптөбүз. Жарандарга кайра жооп берүү мисалы үчүн силерге кайрылды. Ушу трансформация боюнча канча күндө жооп беришиңер керек? Биз ошо кабыл алынган күндө 15 күндүн ичинде жооп беришибиз керек аларга. Бирок мына мага кайрылып атышат да, бир жылдап бизге жооп келбей атат. Мына биз жазып атабыз, жазып атабыз, тигил жака да, бул жака дагы дейт. Анан сиздер эми мындай ачык ошо иштесеңер, анткени себеби жер жерлерде абдан көп көйгөйлөр болуп атат трансформация боюнча. Мына баягы 2009 жылга чейинки деген нерселерди мынакей до сих пор Ысык Көл областы боюнча бир эле район өттү, калган райондор өтө албай атат. Ал жерде мамлекеттик деңгээлдеги мисалы үчүн Ак Суу районунун жерлери эмне үчүн өтпөй атат? Анткени себеби ал жерде аэропорттун ИКАО'нун эмеси менен международный деп аталып калган үчүн ошол радиусуна туура келбей атат да. Эми муну кантип айыл өкмөтү чечет? Ким чечиш керек, айткылачы? Ошол жердеги райондук комиссия чечиш керек. Райондук комиссия кантип аэропорттун жерин тиги карап көрүп өзүнүн сунушун тиешелүү жакка киргизиш керек. Өкмөт болсо өкмөткө. Жок, алар кирген международный аэропортту алып салгыла. Ал жер международный статуска татыктуу эмес. Аны алып бергиле деп атат. Анан өкмөтчүлөр да кыймылдашыңар керек да. Аны айыл өкмөттөр жасаш керек деп карап отурат. Азыр жана сиз айтып аткан Ысык Көл району боюнча 4 документ келген. 4-төө тең даже ошо жердеги райондук госрегистр көрбөптүр ошо документтерди. Комиссия топтолуп эле жасалды. Ошону жөнөтүштү. Баардыгы туура эмес. Кайтарганбыз ошону. Эми муну өкмөт силер өзүңөр түшүндүрүп иштерин жүргүзүшүңөр керек да. Ошо да. Ошолорго тапшырып койдук деп коюп эле жата бербей. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Мына декабрь, январь айларында атайын группа түзүп, бүт Кыргызстан боюнча барып, ошо комиссияларды топтоп алып,
kanday transformasyon dokümeni toptosh kerek. Oşondo jönötüp atabız. Azırkı gündö eñ bizde daha bir kıynagan masele, misal, mıyzam boyunca 5 hektar jer tora bolsa, mıyzamsız 10 hektar jerdi koşup kelip atat dokümentti. Anday dokümentti ötkөзө албайбыз да. Мен түшүнүп атам. Канек калбайбыз. Сураныч. Өкмөт өзүңөр мындай карагылач. Силер сиз өкмөттүн шалакылыгы менен эл кыйналып атат да. Трансформация.